Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер түз эфирден маанилүү маек программасын көрүп жатасыздар. Саат 17:00 чейин түз байланышта болуп, 65-42-33 жана 65-42-34 телефондоруна чыгып, бүгүнкү темабызга тиешелүү суроолорду берсеңиздер болот. Биздин бүгүнкү талкуу кыла турган темабыз кургак учуктан сакайса болот деген. Азыр мен сиздерди катышуучулар менен тааныштыра кетейин. Бүгүнкү түз эфирдин коноктору Кубанычбек Айдаралиев, Бишкек шаарынын кургак учукка каршы ооруканасынын башкы дарыгери катышып отурат. Ошондой эле Толгонай Аманбаева Бишкек шаардык кургак учукка каршы күрөшүү борборунун бөлүм башчысы жана Таңатар Кашенов медицина илимдеринин кандидаты, доцент. Кош келипсиздер бүгүнкү биздин түз эфирге. Алгачкы суроом деги эле акыркы мезгилдерде ошол эгемендүү болгондон кийин өзгөчө кургак учук оорусу көбөйүп кетти. Анын ар түрдүү мындай жугуштуу жагы дагы, жукпаган жагы дагы деген сөздөр, кептер айтылып жүрөт. Канчалык ошол сөз негиздүү? Деги эле кургак учук оорусу эмнеден пайда болот? Сөз сизде, сизден баштасак Кубанычбек мырза. Кургак учук оорусу негизи жугуштуу оору. Кургак учук деген бул бүгүн эле пайда болгон оору эмес. Адам баласы пайда болгондон бери дайыма адамдын өмүрүн, жашоосун коштоп келе жаткан оорулардын бири өнө кирет бул оору. 1881 жылы Роберт Кох деген окумуштуу 24 мартта кургак учуктун таякчасын тапкан. Ошондон кийин баштап ошо кургак учуктун каяктан жугарын, кандай болуп тарары аныкталган. Ошондон бери карай ушул мезгилге чейин кургак учук менен күрөшүп жатат. Ошон үчүн бул кургак учукту айтканда биз бүт эл ушуну уккан кишилер баардык кабардар болуш керек. Себеби бул өтө коркунучтуу оору. Себеби жалаң эле биздин Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндөгү эң орчун маселелердин бири. Рахмат. Толгонай айым, айтсаңыз, деги эле кургак учук деген эмне? Кургак учук бул жугуштуу оору. Бул жогору жакта айтып кеткендей, бул ооруну кургак учук микобактериясы козгой. Ооруган адамдан, кургак учук менен ооруган, өпкөнүн ачык түрү менен ооруган адамдан дени соо адамга жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, сүйлөгөндө шилекейдин чачырандысы менен аба аркылуу берилет. Кургак учук таякчасы абанын терс маанилерине өтө туруктуу келип, абада көп убакытка чейин сакталып турат. Ошол эгерде ошол бөлмө көпкө чейин шамалдатылбаса ал жер, ошол убакта дем алган адам менен дем алуу органдары менен ушул өпкөгө жабыркашы мүмкүн. Негизи эле кургак учук бир эле өпкөн эмес. Негизинен дем алуу органдарын 90-95% дем алуу органдарын жабыркатат. Себеби аба аркылуу берилгендиктен баарыбызга аба бир, ошондуктан көбүнчө ушул өпкөнү жабыркатат. Андан башка калган 10-15% калган органдардын баардыгын жабыркатышы мүмкүн. Алсак бул мээден баштап тери, көз, ички органдар, муундар, сөөк, бөйрөк, сийдик органдарын, баардык органдарды жабыркатышы мүмкүн. Рахмат. Айтсаңыз, Таңатар мырза, негизинен мына илимпоз катары ушул кургак учук оорусу биринчи белгилери байкалабы же байкалбайбы? Кишиде кантип, эмнеден билсек болот? Мен жана сиз айтканда тиги эгемендик алгандан бери деп тайгоосуп кеттиңиз. Мен тилим кусуп кетти да. Себеби ошол эгемендик алган жылдары биз кургак учукту Кыргызстандан өтө төмөндөткөнбүз. Көп катуу ооруларды төмөндөткөнбүз кургак учуктун. Мисалы үчүн малярный туберкулез деген оору тары түрүндө себеленип бүтүн өпкөнү анан денеге тараган, бул жоголуп кеткен. Менингит деген оору бар, бараки мээнин кургак учугу же болбосо анын кабыкчасынын кургак учугу, бул жоголуп кеткен. Толгон токой козиоздук пневмония деп коет, жанакы өпкөдө круппоздук пневмонияга окшогон формасы бар, өтө коркунучтуу, бул жоголуп кеткен. Анан биз ушул кургак учуктун чоң чоң формалары табылбай, кадимкидей азыр сиз сурап аткандай мунун белгилери азайып өтө эле сейрек кездешип калганда биз өпкө ооруларына өтө баштаганбыз. Кургак учук менен өпкө ооруларын бириктирип анан кафедраны да ачканбыз, тизопульмонология. Айтсаңыз эми, негизинен эмне себептен ошол кургак учук оорусу пайда болуп, ал кандай билинет? Мындай жөнөкөй эле адамга, телекөрүүчүлөргө түшүнүктүү болсун, кайсы учурда кандай симптомдору же белгилери болот? Ошого токтосоңуз. Кургак учук ар бир эле жугуштуу оору сыяктуу унчукпай эле өсө берген учур болот.
Kurgağı Çükke'de anca mınca belgeleri vergen uçurlar oladı. Kurgağı Çükke'de öte çoğun kurç münözde ötkündürü oladı. O sonduktan bu kurgağı çoktu cinayet otmayı mı? İki, üç cuma boyu bu jötülgündü. Bu naytağı kurgağı çıkka tekserlikle de. Bayağı alın aşarlağında, terdegende, tamak içi almaya kalığında, arık tap etkende uçlardı. Uçunday belgelerde 3 cuma andan aşık olup getse, oşonu saktanıp, kurgağı çıkka tekserlik koyuldu degen bütkül salamatlık saktuğu ökülderinin emesi var, çakırığı var. Hmm. Buna biz oşonu koldunamız daima. Hmm. Bırak kurgağı çıktığından başka da unçukmaya çıkanların biz profilaktikalı yoldurmen tavsiyemiz gerek. Hmm. Rahmat. Tolgunay ayım aytsanız, sizlerge bizden uşul kırgızstandık jarandar köбүнчө ошол алдын алып келип, ошол белгилери башталганда кайрылышабы же өтүшүп кеткенден кийин оор абалга туш болгондо кайрылышабына сиздердин борборго? Негизинен курагы чукту аныктоо боюнча азыр үй бүлөлүк врачтар ошол аныктайт да. Үй бүлөлүк врачтардын бардыгы жанагы бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо органынын жардамы менен окуудан өтүшкөн. Кайрылган оорулуунун жанагы белгилерине карап туруп, бул жерде курагы чук барбы жокпу, ошону иликтеп текшерүүдөн өткөзүп, андан кийин гана биздин борборго жиберишет. Негизи ооруну табуу боюнча үй бүлөлүк дарыгерлер иштейт. Бул курагы чуктун татаалдыгы эмнеде? Мына бул жогоруда агайым айтып кеткендей, жанагы айтып кеткен белгилердин бардыгы башка көп ооруларда да кездешет. Бул ошол эле кант диабетинде, өнөкөт өпкөнүн оорусунда ошол эле белгилер болушу мүмкүн. Ошол эле сасык тумоодо ошол белгилер болушу мүмкүн. Көпчүлүк жарандар, мен ошол сасык тумоодон жөтөлүп атам, же болбосо өнөкөт өпкө оорумдан жөтөлүп атам, же болбосо алсыздыгым, тердегеним кант диабетинен болуп атат деген ушундай бир туура эмес түшүнүктөр менен көпкө чейин кайрылбай жүрө беришет. Азыр мындай так айтып эме кылганда, мурун союздун убагында бардык массалык түрдө жумуш флюорографиялык эмеден өткөзчү. Ошол убакта биз агайым айткандай кургак учуктун жаңыдан башталып аткан түрлөрүн таап, эрте дарылап, ошондуктан биз кандайдыр бир жеңген этапка барып калган болчубуз да. Азыр деген жанагы кооптуу группалар деп коет, группа риска деп коет. Рахмат. Ошолорду гана жеңгенден өткөзүп, анан какырык тапшырганда, какырыгынан чыкканда ошол убакта гана табабыз да. Рахмат. Ага, азыр сөзүңүздү кайра улантабыз. Теле көрүүчү бар экен, суроосун кабыл алсак, биз сизди угуп жатабыз. Сурооңуз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Ошомо кургак учукту суроо дегендим эле да. Сурооңуз. Мен өзүм барып текшерилип, ушу алдын ала текшерилсем болобу? Рахмат сурооңузга. Кайсы жерден чалып атасыз? Байланыш өчүп калды. Теле көрүүчүбүз кайсы жерге кайрылса болот деди. Экинчи теле көрүүчүбүздүн суроосун кабыл алалы. Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду бериңиз. Бере элем суроомун. Сурооңузду бериңиз. Алло, кургак учук менен ооруган адам кайра кургак учук кийин кайталайбы? Рахмат сурооңузга. Биринчи теле көрүүчү кайда кайрылса болот дейт, айтыңыздар эми. Мен азыр жогоруда айтып кеткендей эле үй бүлөлүк дарыгерлерге кайрылат. Кандайдыр муну биз айтып аткан белгилер болсо, үй бүлөлүк дарыгер ал жаранды карайт, текшерет. Эгер жөтөлүп аткан болсо, какырыгы чыгып аткан болсо, какырыгын текшерип, рентгенден өткөзүп, андан кийин толугу менен кургак учук барбы жокпу аныктоого бизге жиберет. Бизге деген ошо дарыгерге сурап атпайбы, каякка кайрылыш керек ошол? Эми жараныбыз кайдан звонит эткенин билбей калдык. Бизде Бишкек шаарында кургак учукка каршы күрөшүү борбору, бирок ага чейин айтып атпайм, үй бүлөлүк жер жерлерде региондордо өздөрүнүн үй бүлөлүк дарыгерине жолугат. Андан кийин гана бизге физиатрларга алар биз жиберет. Анда ошол региондогу врачтар эгерде ошондой күмөн болсо, андан кийин гана сиздерге жиберет. Дарегиңизди айтып койсоңуз болобу азыр? Биздики, ооба, биздикинин дарегибиз Бишкек шаардык кургак учукка каршы күрөшүү борбору болуп салынат. Баканбаева 137. Бөкөнбаев, э? Бөкөнбаевда. Лагуненко менен кесилишкен көчөдө турат, ошо жердебиз. Рахмат. Экинчи теле көрүүчүбүздүн суроосуна жооп берсеңиз, Кубанычбек мырза.
Жана биринчи оору аяк кеткенде азыркы мезгилде биз толук айта алабыз. Ооруганы 100% аяк кетет. Бирок ошондо да ооруп аяк кеткенден кийин дагы ошол ооруган оорулуу адамдар дайым сак болуш керек. Себеби ал кайра кайталанышы мүмкүн толук. Себеби ар кандай шартта суук тийгенде же стресстеп болот, бир мындай кысып пысык болгондо күчөп кетиши мүмкүн. Ал адамдын өзүнүн иммунитетине жараша болот, ошондуктан дайыма сак болуп, дайыма кайтып туруш керек. Андай учурлар жана кайрылган учурлар бизде көп кездешет. Кездешет. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин эсиңиздерге салып кетейин. Биз түз байланыштабыз 65-42-33, 65-42-34 телефондоруна саат 17:00 чейин чалып, ушул кургак учук оорусуна тиешелүү суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Айтсаңыздар, негизинен ушул кургак учукка ооруган киши үйүндө өмүр бою эле жанындагы соо кишилер менен жашайт да, анан алардын мындай өзүнчө бөлүп башка жашай турган бөлмөсү жок болгон учур болот. Мисалы үчүн тамак ашы, идиш аягы, ошолорду кантип бөлүштүрүп кандай кылыш керек? Экөөңүздөргө тең суроо. Негизинен кургак учук аба аркылуу берилет деп айтпадыкпы? 95% бул өпкөнү жабыркатат деп. Ошондуктан чогуу жашаган адамдарда бизде үй бүлөлүк кургак учук менен ооругандар бар. Эгерде ошол үй бүлөнүн сиз айткандай жашоо шарты начар болсо, өзүнүн гигиенасын жакшы сактабаса, бул негизи жана идиш аркылуу берилбейт. Сиз жана айтып кетип атпайсызбы чогуу? Бул ушул аба аркылуу берилет. Эгерде ошол чогуу жашаган адамдардын ичинде ачык түрү менен өпкөн ачык түрү менен ооруган адамдын жашаган бөлмөсү жанагы желдетилбесе жанагы таякча көп убакытка чейин бир топ сааттарга чейин каалга учуп жүрөт. Анан дени карды соо жанындагы өзүнүн үй бүлөсү дем алган ошол кургак учуктун таякчасын дем алуу органдары менен жуктуруп алышы мүмкүн. Бирок бул жуктуруп алган бул ооруп калат деген сөз эмес. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоонун көрсөтүүчү боюнча дүйнө шаары боюнча 1/3 адамдар ушул жарандар кургак учугун жуктуруп алган. Бирок бул кургак учуктун өнүгүп кетиши үчүн биз ушул эки факторду айтабыз да, медициналык жана социалдык фактор дейбиз. Медициналык фактор мына азыр биз айтып аткандай чогуу бирге жашаса, эгерде кургак учук менен ооругандар, 6 жашка чейинки балдар, кары кишилер, өнөкөт оорусу барлар, кант диабети барлар, жана ВИЧ деп коебуз, ошол инфекциясы бар адамдар бул медициналык факторлорго кирет. Ушул убакытта ушул жогорудагы факторлор болсо, адамдын кабыл алуусу, ооруп калышы көбүрөөк шарт түзүлөт. Социалдыктарга кайсыларды айтсак болот? Ал жашоо шарты, тамактануусу, жумушсуздук, миграция, тышкы жана ички миграция, абактан келгендер, тамеки тартуу, алкоголизмди колдонуу, мына ушул факторлор болсо эгер адамда, ал ошол убакта дагы бул социалдык фактор болуп саналат, алардын дагы ооруп калуу мүмкүнчүлүгү көбүрөөк болот. Рахмат. Айтсаңыз, Кубанычбек мырза, сиздерге азыр ооруканаңыздарда канча оорулуу дарыланып атат, анан кайсы жерден келген, көбүнчө кайсы региондордон келген оорулуулар? Негизи биздин оорукана шаардык оорукана деп аталгандан кийин негизи шаардан келген оорулуулар жатыш керек. Бирок ага карабастан бизге жанагы бул киши айткандай ички жана тышкы миграция көп болгондуктан бизге көп жактан келишет. Оштон келет, Таластан келет, Нарындан келишет. Анан жана кургак учуктун ачык түрү болгондо аларды биз шаардан аныктагандан кийин Ошко жибериш үчүн ал канча убакыт керек. Ошол убакта жанагы айткандай аба менен чуккандан кийин булар жолдон да жугузушу мүмкүн. Ошондуктан биз колдон келишинче каяктан келбесин жаткырабыз. Рахмат. Азыр телекөрүүчүбүз байланышта экен. Сурооңузду бериңиз, биз сизди угуп жатабыз. Биз сизди угуп атабыз, сиз байланыштасыз. Алло. Угуп атасыз, катуураак сүйлөңүз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен ушул Нарын областынан чалаттым эле. Кургак учук оорусу менен ооруган адамдар катуураак сүйлөсөңүз жакшы угулбайт. Зыяндуулугу канчалык ичимдик ичкенде кургак учук оорусу менен ооругандар? Рахмат. Дагы бир телекөрүүчүбүздүн суроосу бар экен, кабыл алсак. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңуз. Эме менин келиним кургак учуктун ачык түрү менен? Катуураак сүйлөсөңүз, катуураак. Менин келиним кургак учуктун ачык түрү менен ооруп лечение алып чыкты эле да. Анан 3 баласы бар болчу. Анан 3 баласынын ошо тиги экөөнү кудагыйда болуп атат, а бирөөсүн постоянно жанында алып жүрүп атат.
мына бир жылдан өтүп калды. А балдарды бизге бер, сен өзүңдү карап лечение кыл, тияк-бияк десек, ага көнүшпөй коюшту да. Анан чыгып эле лечениядан кийин чыгып эле, швейный секта иштеп атат дейт, до сих пор швейный секта иштеп атат дейт. Ошолдун жанында алып жүргөн небереме таасири тийбейби же тиеби? Рахмат, рахмат, түшүнүктүү болду. Биринчи теле көрүүчүгө жооп бериңиздер. İçimdik içken uğurlar kurak uçkun uğurum. Elbette ziyan diye. Sebebi arak içken de, içimdik içken de adamın immüniteti, den sorunu açarlaydı. En birinci faktörlerden biri var. Janağı uğurun payda olsun sebeplerin biri var. O şu den sorunu açarlayıp geç. O şu için arak içken de söz çok ziyan diye. İçmeş gerek mi? İçmeş gerek. Boşan ayırmaz mı? Tokatlar üzerine. İçmeş gerek. Anda, ikinci telegörüçünüzün sorusuna Tanat Armurza siz cevap verseniz. Şimdi gelindin üç balası var iken statınlarda yatıp darlanı atkında yükünü öz enesine verip bir önü candan dürgün gideyim. Anda candan dürgün. Darlan çıkkandan gidiyor. Candan dürgün. Boşanlıkanda деге курак учуктун курутун бөлүп чыгара турган кишиби же аны бөлүп чыгарбаган кишиби аны айткан жок. Кандай болбосун, эгерде жанында жүргөндө активдүү туберкулездин активдүү формасы болсо, ал кандайдыр бир жугуштуу катарында өзгөчө эспалдар жугуштуу катарында эсептелет. Толгонай айым, сиздин толуктооңуз. Эми негизинен агай айткандай мен ойлойм, ал келин дарыланып, эгер де ооруканада дарыланып чыккан болсо, ал уже эпидемиологиялык мындай коопсуз эмес да, жукпайт. Азыркы кийинки маалыматтар боюнча ушу айтып атат, 2 жумадан ашык дарыланып баштагандан кийин ал сырткы адамдарга жуктурбашы мүмкүн дейт. Бирок эгер де баласы кичкей болгон болсо, бул жумуштагы абдан жакшы бизге коюлган апасы ооруганда эле эгер кичкей балдар болсо, алардын баардыгын сөзсүз түрдө курак учукка текшерүүдөн өтүшөт. Анан мен ушундай жооп берер элем. Азыр ошо дарыланып аткандан кийин амбулатордук дарыланууга өтүп атпайбызбы көбүнчө этапка? Бул жумушуна эгерде чыгып аткан болсо, дарыгерлердин уруксатысыз алар жумушка чыкканга биз уруксат бербейбиз эгерде жугуштуу болсо. Ал дарылангандан жугуштуу болбой калгандыгы үчүн дарыгерлердин уруксаты менен жумушка чыгып атат болуш керек. Бирок баласын эми негизинен жугуп калат же калбайт деп айткандан мен толук кепилдик бере албайм. Эгер кичкей болсо, агай айткандай жугуштуу болбой калды болуш керек азыр ал дарылангандан кийин. Анда текшерилип көрүп, ошо эки баласы болгон жерге үчүнчүсүн берип туруш керек экен да, убактылуу. Азыр дагы теле көрүшүбүз бар экен. Сурооңузду бериңиз. Биз сизди угабыз. Сурооңузду бериңиз. Сиз түз эфирдесиз. Угатабыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Мен неберем ошо костный циркоз боюнча эме болду эле да, ошо инвалидсиз алса болобу, болбойбу? Эмне болду эле? Инвалид боюнча костный циркоз. Суроо түшүнүктүү болду. Костный циркоз. Рахмат, дагы бир теле көрүүчүбүз бар экен, суроосун кабыл алсак. Биз сизди угуп жатабыз. Алло. Угатабыз, угатабыз. Сурооңузду бериңиз. Мен Үскүр облусунан чалып атам. Катуураак сүйлөсөңүз. Бул айылда, биздин айылда бир бала кургак учуктун ачык түрү менен ооруп көчөдө эле жүрөт. Бул ичип элечи, бул жугуштуубу, кандай? Рахмат. Рахмат. Жооп берсеңиз, Кубанычбек мырза, биринчи теле көрүшүбүз, анан экинчи. Жанагы кургак учуктун ачык туру менен көчөдө жүргөндөр боюнча да биз көп маселе көтөрүп атабыз. Себеби биз ал эместик, биздин больницада жаткан жанагы сельс аяктар, наркомандар, алкоголиктер, анан кээ бир кишилер бар. Жатып толук дарылмай кетип калышат да. Анан биз азыр көп жерде ушул суроолорду көтөрүп атабыз. Ошондой оорулар үчүн жабык түрдөгү ооруканы ачыш керек. Себеби буларды жанагы закон боюнча кайтарып же эметкен күчү күчү жетпейт. Ошон үчүн ошондой ачкан күндө алардын баарында жасыр закон дагы бар жанагы. Аны милицияга заяб этиш керек, милициядан алып келип туруп, биздин больницага иши каерде көлдө болсо көлдө больницага биз сөзсүз жаткырышат. Жаткырыш керек. Толгонайым, сиздин толуктооңуз эки теле көрүшүнүн суроосуна. Биринчи суроо боюнча жана сөөктүн сөөк муундун туберкулёзу менен ооруду деп атат. Эгерде баланы толугу менен айыктырып, аягына чейин дарыланып бүткөн болсо,
Eğer darlanıp bütkün bolsa, ağa invalidность berbeyt. Eğer de ayağına çeyin ayıkpay, balanın oorusu sozulup ketken bolsa, bizde emi jana 6 aydan 8 ayga çeyin, eğer de turuktuu türüü bolsa 18 aydan 24 ayga çeyin bolot. Eğer oşul sıroktuğun içinde, oşul mönöttüğün içinde toluğu menen ayıkpasa, anda oşul uakta gana invalidность grupaga jibergenge bolot. Экинчинин айтканы боюнча, агай айткандай, чындыгында эле бир хоспис керек бизге. Бул өкмөттүн маселесинде да турат. Негизинен жабык түрүндөгү кургак учук ооруканасы керек бизге. Жанагы жарандарды кургак учуктан сактоо боюнча закон да бар бизде. Ошол закондо да жазылган. Бирок ал иштебейт. Ал иштебей жатат. Аны иштетиш үчүн бул эми өкмөттүн эмесинде чечиле турган иш да. Муну деген биз медиктер өзүбүз муну чече албайбыз. Өзүңүз жок, а өзүңүздөр кайрылып ушундай оорулуулар болуп атат, ушундай маалымат азыр дедиңиздерби же кандай? Жок, андай бар бизде. Бизде мындай айтканда амбулатордук этапта жүрүшөт да бизде дарылануудачы. Ошол оорулуулар ошонтип үзгүлтүккө учуратып, келбей коюп, жанагы эле биздин наркомандар, алкоголиктер көбүнчө бомштор ошолор келбей коюшат да, аларды биз сөзсүз түрдө жергиликтүү милициялар менен иштейбиз, аларга биз кат жазабыз, алар таап кайра дарыланып улантууга бизге алып келишет. Рахмат, азыр маегибизди улантабыз. Телекөрүүчүбүз бар экен, суроосун кабыл алсак, биз сизди угатабыз. Угатабыз. Сурооңузду бериңиз. Алло. Угатасыз сурооңузду? Алло. Биз сизди жакшы угатабыз. Биринчи сөздүн эң эле бир болгонунчу байга чүйлөн айта бербей. Кургак учук деген эмнеден башталат? Өпкөдө эмнеден болот? Эмнеден башталат? Бизде мисалы абадан дейсиңер да, эмнеден башталат кургак учук? Эмне? Эмнеден башталат? Рахмат сурооңузга. Дагы бир жолу жакшылап жооп берип койсоңуздар. Башында телекөрүүчүбүз укпай калса керек, эмнеден башталганын абадан эле деп нааразы болуп атат деп атпайбы? Кургак учук деген бул бүгүнчө айтып кетпейби, жер шарындагы элдин 1/3 бөлүгү ар бир адамдын денесинде отурат алчы. Ал эми ошол ооруйт деген көп эмес эми? Ар бир кишинин денесинде бар деген сөз. Бар деген сөз. 1/3 киши ошо кургак учукта отурат. Ошондо жана ар кандай шарттарда жанагындай арак ичкенде иммунитет деп коет, жана ден соолуктун күчтүүлүгү начарлап кеткен мезгилде гарантия жок. Любой киши ооруп калышы мүмкүн берди. Ошон үчүн эми мен ойлойм, көрүүчү ошо көрбөй эметпей калды болуш керек. Белгилери мындай болуп атпайбы? 2 жумадан ашык жөтөлүү, түнкүсүн тердөө, арыктап кетүү, чарчоо, дененин ысышы, көбүнчө күндүзү кечке жакшы жүрөт дагы, кеч киргенде дененин ысышы пайда болот. Тамакка болгон табити кетет. Оорунун күчөшүп кеткен убагында кан түкүрүшү мүмкүн, көкүрөк көңдөйү оорушу мүмкүн. Көкүрөк көңдөй көбүнчө өпкөнүн чел каабы жабыркаганда болот ал. Ушул белгилер болгон убакта азыркы жараным айтар элем мен, ушул убагында өзүңүздүн үй бүлөлүк дарыгериңизге барышыңыз керек. Ал дарыгер сизде кургак учуктун белгилериби, же болбосо бул ушул эле белгилер башка ооруларда да болот, же ошонукубу? Ошону ошол сиздин үй бүлөлүк дарыгериңиз аныктап, анан бизге жиберет специалистке. Анализдеп туруп, э? Анализдеп туруп. Мынакей телекөрүүчүнүн ээсине башында телевизорду ачып көрбөй калса керек. Себеби дегенде башталганда мен Таң Атыр мырзага бул суроону бергем, жакшына кайгылып жооп бербеди беле? Ошол көбүнчө ошол тер дегенден момундай белгилери башталат деп укпай калса керек да телекөрүүчүбүз. Дагы бир азыр бир телекөрүүчүбүздүн суроосун кабыл албайлы, андан кийин толуктайбыз. Биз сизди угуп жатабыз, сурооңуз. Сурооңузду бериңиз, сиз байланыштасыз. Сиз түз эфирдесиз, сурооңузду бериңиз. Саламатсызбы? Саламатчылык, катуураак сүйлөсөңүз. Мен тиги нар нормасын таматтым эле, анан бир органдан эгер өпкөдөн ооруса башка органга өтүп кетиши мүмкүнбү? Рахмат сурооңузга. Дагы бир телекөрүүчүбүздү суроосун кабыл алып, андан кийин жооп берсеңиздер. Угатабыз. Сурооңуз. Биз сизди укпай атабыз, сурооңузду бериңиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатчылык. Алло, саламатсыздарбы? Угатабыз. Мен эмеге жана бир костный боюнча эме кызым эле айттым эле.
Эмне боюнча? Костюм. Рахмат, сурооңуз түшүнүктүү болду. Үч жаштагы депчи, ал үч жашта болчу, ошол боюнча эме өтөбү деп, инвалид боюнча өтөбү деп. Жана жашын айтып атырмын да. Рахмат сурооңузга. Сиз биринчи телекөрүүчүбүздүн баягы эмнеден башталат дегенге толуктоон бар дегенсиз, ошондон баштайлы. Сөзсүз кургак учуктун козгогу учу бар. Ошол козгогу учу жанакы айтып атпайбы, арак ичип эле тышта көчөдө жүрөт, ачык түрү менен деп. Мына ошондой ачык түрү менен ооруган киши болсо, ал сөзсүз башка таза кишилерге жуктурат, турат. А кургак учук жукканда анын кээ бирөөнүкү температурасы күчөп кетет, кээ бирөөнүкү жөтөл пайда болот, кээ бирөө алсырап калат, кээ бирөө тамак иче албайт. Ар түрдүү белгилери менен пайда болот. Анан тиги сөөк кургак учугу боюнча анын сөөктүн түрлөрү бар да. Ошол сөөктүн түрлөрү боюнча анын аткарган функциясы бар. Ошол аткарган функциясы эгерде бузулуп кала турган болсо, эгерде сөөктүн өзү талкаланып мындай кемтиктүү болуп калса, анда сөзсүз аны 3 жашарбы же болбосо андан берки жашарбы, ал баланы сөзсүз жанакы экспертизага алып барып көрсөтүш керек. Берет бербейт алардын иши. Телекөрүүчүлөрдүн суроосуна толуктаңыз. Жанагы мас болуп көчөдө жүргөн эме боюнча элге эсине салып кое турган бир нерсе да, бир оору бир ушу ачык түрү менен ооруган оору бир жылда 10-15 киши жугуштурат. Ошон үчүн ар бир жаранын милдети ошону билишеби, билесем ат жанагы органдарга кайрылыш керек, кайрылтып күчкө салышы, эмне кылат, жаткырбаса ал обязательно ушул айылда милиция органдарына. Милиция органдарына. Антпесе ал ошол айылда оорудундагы да ачага болуп калышы мүмкүн, көп жерге көбөйбү, көбөйтүп жибериши мүмкүн. Айтсаңыздар эми сиздердин ооруканага келген ошол оорулуулар баардыгы үй жайы барларбы, же болбосо сел саяктардагы туш келген учур болобу? Бизде шаардык кургак учукка каршы оорукана болгондон кийин шаарда бомж жана сел саяктардын көбү, наркомандардын көбү, анан сырттан келгендер да көп. Ошонун баары бизде жатышат. Анан бизде канча күн жатышат ошондобу? Жанагы айтып атпайбы, жана 20 күндө биз чыгарышыбыз керек. 20 күндөн кийин жанагы какырыктан кургак учуктун таякчасы чыкпай калгандан кийин биз чыгарышка милдеттүүбүз. А бирок ошолордун жанагы ал акыбалын көрүп, шартын көрүп туруп биз азыр колдон келишинче аракет кылып, ошо жанагы история белезинге аныктамасын жазып, ошо толук курс бүтмөйүнчө дарыланган аракет кылып атабыз. Андан тышкары дагы жанагы үй маселеси начар, квартира жашайт кээ бирлери, анан жанагы цехте иштейт дешип атат, анан кийин комнатада сырой болот. Анын баардыгын эсепке алышыбыз керек да, эсепке албай туруп эгерде биз жана 20 күндөн чыгарып жиберсек, биз сөз жок эле, ал кайра оорунун күчөп кетишине алып келет. Ошондуктан булардын баарын эске алышыбыз керек. Рахмат, азыр телекөрүүчүбүздүн суроосун кабыл ала алып, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсыңарбы? Сурооңуз. Могу эме да кургак учук боюнча кариес калкы деген кургак учук менен оорубайт экен да, алар жалаң иттин этин жейт экен да, биз койдун этин жегендей эле. Сурооңуз. Белип атпаймынбы, угуп атасыңарбы? Угуп атабыз агай. Ошо тиги иттин этин жеген пайдасы барбы? Бизде деле көп эле жеп жүрөт го, кургак учук болбосом деп. Анан кандайдыр ойлойсуңар. Рахмат сурооңузга. Дагы бир телекөрүүчүбүздүн суроосу бар экен, биз сизди угуп жатабыз, сиз байланыштасыз. Алло, угуп атабыз. Алло, биз сизди жакшы угуп атабыз, сурооңузду бериңиз. Саламатчылык. Менде мындай бир суроо бар да, жөнсүздөр айткан белги жок да. Алло, биз сизди угуп атабыз, сурооңузду бере бериңиз. Менде мындай суроо да, силердин айткан белгилер жок. Бирөө өпкөдө 1 миллиметр так бар дейт, бул эмне, туберкулез оорусубу же оорусу эмеспи? Рахмат, рахмат сурооңузга. Биринчи телекөрүүчүбүздүн суроосуна жооп берсеңиз толгонайым. Так, биринчи мен ойлойм, сиз башынан бери көрүп атат болушуңуз керек. Биз башында айттык, бул инфекциялык жугуштуу оору деп. Бул кургак учук менен ооруган адамдардын козгогучу бул ошол микобактерия болуп саналат бул. Ошол микобактерияны кургак учукка каршы дарылар гана өлтүрөт.
Бул иттин эти, майы, андан кийин дей койчу, аябай каш кулактын майы деп көп эле нерселерди эшектин сүтү деп жүрүшөт. Булардын бардыгы тамак катары гана колдонулган убагындачы. Анан кореестер оорубайт дегенге мен макул эмесмин. Мен дарыгер катары көп жылдан бери иштейм. Кыргыздар кандай ооруса, кореестер деле ошондой эле ооруйт. Андай фактыны сиз кайдан алганыңызды билбейм. Кореестер деле бирдей эле ооруйт. Инфекциялык жугуштуу оору болуп жатпайбы? Мындан эч ким коргоно албайт. Аба баарыбыз үчүн бир. Бул аба аркылуу жугуучу оору. Таң атар мырза, айтсаңыз, тиги өпкөсүндө так бар, бул эмне деп теле көрүшүбүз айтпады? 1 миллиметр мындай көзгө көрүнбөйт. Андан чоңураак болуш керек. Эми так, ал так ар түрдүү оорудан пайда болушу мүмкүн. Ошонун бири кургак учук болушу мүмкүн. Же болбосо мындай шишик оорулары, зыяндуу шишиктер, залалдуу шишиктер, же болбосо буреки ошол жердеги өпкө оорулары, кадимки эле стафилококк, стрептококк, пневмококк менен ооругандар. Мына ошолордон болушу мүмкүн. Дагы доктурга текшериш керек. Рахмат. Тыянак чыгарбаса аны алыстан туруп алып айтуу кыйын. Көрүп эле бул курак учук деп айтууга болот. Айтуу кыйын. Толгунай айым, сизге суроодам, мына жогоруда айтып кетпейби Кубанычбек мырза, теле көрүшүбүздүн телефонун байланышына чейин ар түрдүү оорулуулар келет, анан баарын дарылашка туура келет, үй шарты, социалдык абалы начар болгону. Деги эле ошол сел саяк азыр бомж деп коет орусча, ошол дайым жашаган үйү жайы жок, же болбосо жумушу жок жүргөн сел саяктар ооруп калса, алардын ооруп калганын каяктан билишет, анан эгерде алар чыккандан кийин дагы амбулаторный дарылануунун алар кантип алат, эгерде үйү да жок, жайы да жок, иши да жок болсо. Ушул маселе боюнча сиздердин борбор кантип иштейт? Биздин борбордо негизи бул сел саяктар арасындагы курак учукту аныктоо боюнча жана борборлор деп коет, фонтан жизни деп коет. Ошол жерге ошол сел саяктардын бардыгына тамак уюштурулат. Атайын фонд бар. Бул Бишкекте? Бишкекте. Ошол фондко сел саяктар жумасына бир жолу келишет, тамактанышат, жуунушат, таранышат. Анан жылда, жок, жылда биз март айында бүт 4 райондун РОВУДУС аркылуу биз беребиз дагы, жария беребиз. Бир күндү белгилеп, март айында ушул март айы себеби курак учукка каршы күрөшүү айы болгондуктан биз ушул март айына текшерүүгө өткөзөбүз. Ошого бомждор өздөрү да көнүп калышкан. Жылына биз аларды рентгенден өткөзүп, эгерде ушул курак учукка окшош эмеси болсо, андан ары белгилерин биз анын пропискаң жок дегендей мындай дейбиз. Алардын бардыгы биздин борбордо аныкталат. Аныкталат. Рахмат. Дагы теле көрүүчүлөрдүн суроосу бүгүн активдүү телефонго байланышка чыгып атышат. Угуп атабыз сиздерди. Сурооңузду бериңиз, сиз байланыштасыз. Алло. Угуп атабыз? Сурооңузду бериңиз, сиз түз байланыштасыз. Биз ушу кургак учуктун Жалаатта жаткырдык эле да. Анан? Жалаатта жаткырып, ошо Жалааттан бир жарым ай лицене алды. Лицене алып азыр чыгарып койду үйгөчү, өпкөсүнөн суу алып атты да. Эми азыр ошону чыгарып койду, мен ошо Бишкекке кайрылайын дедим. Ушулардын адресин айтып, мен ушуларга барсам болобу деп атпаймынбы? Рахмат, рахмат. Дагы бир теле көрүүчүбүз байланышта, суроосун кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатчылык, сурооңузду бериңиз. Менин суроом мындай да, тиги мындан 6 жыл мурун мен өпкөмдөн суу алдыргам да. Анан кийин алдырып бүткөндөн кийин эле больницадан мени 1 жумадан кийин эле чыгарышкен. Анан кийин суу, анан кийин мындан 1 жыл мурун кан эметип, кан кусуп, анан кийин 2 ай 56 күн больницага жатканда анализдердин баары таза чыккан. Анан кийин ошол өпкөңдө так бар экен деген да, кан кускан себебичи. Анан ошол, анан кийин дары ичип бүтсөм деле ал так кетпептир да. Анан ушул так кетеби же ошонча калабы дегеним да. Рахмат сурооңузга, рахмат. Биринчи 6 жыл мурда деп баштады. Теле көрүүчүбүзгө жооп берсеңиздер, Кубан мырза. Ал жанагы такты айтыпсызбы? Ал так калат. Ал так деген ал оорулуу деген кеп эмес да. Көбүнчө жанагы туберкулез менен ооруганда жанагы инфильтратив түрлөрү көп да. Ошондон кийин көп эле даже ооруган кишилерде рентгенге түшкөндө тактар болот. Ошо как раз очаг гона деп коебуз, петрификат деп коет. Эч кандай коркунуч туудурбайт аларга.
кийинки теле көрүшүбүздүн суроосуңчу. Кийинки теле көрүшүбүз эмнен айтты? Өпкөсүн алты жумурда алдырды. Суу алдырганда больницадан чыгарып койду деп атат. Ошол мага бир аз түшүнүксүз болуп калды. Больницадан чыгарган менен алар амбулаторлук амбулатордук дарылануудан толугу менен алды болуш керек. Анан кайра мен кан кустум деп атпайбы? Ошол мүмкүн бул кайра дагы башкадан жуктуруп алды же болбосо ошол чел кабыгында болгондо бул суу алдырганда ал чел кабыктын өпкөн чел кабыгында экзудативный плеврит деп коебуз ошондон болду болуш керек мүмкүн ошондон так калып өпкөсүнө өтүп кетиши мүмкүн ошондо жана кан кусуп кайра жаттым деп атпайбы анан суроо берген мен аягына чейин жакшы түшүнбөй калдым Менчи амбулатордук дарылануудан өттү болуш керек. 56 күндөн кийин сөзсүз түрдө амбулатордук дарылануудан өтөт аягына чейин. Үйүндө дагы дарыланып, андан толугу менен дарыланат. 6 айдан 9 айга чейин да дарыланат. 6 айдан 9 айга чейин. Дагы бир теле көрүшүбүз бар экен. Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду бериңиз. Теле көрүүчүнүн байланышка чыкпай калды анда маек өздү уланта берсек деги эле мисалы үчүн азыр көбүнчө социалдык тармактарда коомдук жайларда тамак аш кафе столовый ишканаларында мисалы үчүн көбүнчө ийдиш аяк жууганы же болбосо машпосчу медициналык өзүнчө китепчеси жок деле иштеп аткандар көп деп айтып жүрүшөт да өздөрүнүн арасында бул боюнча сиздердин борбор же болбосо саламаттык сактоо министрлиги канчалык негизде контролдоп же сунуш кыла алат ушул боюнча толугунай айым кубан бул тууралуу мындай айтар элем мен бул көзөмөлдү санэпидстанциябыз бар да биздин ошол негизинен ошол китепчелерин санэпидстанция текшерет э сиздин айтканыңыз туура кээ бирөөлөр жанагы билбейм жарандарыбыз эмнегедир ушул бирөө үчүн жасап атканда өзүнүн ден соолугу үчүн ден соолугун ойлош керек да эптеп ошо бир жерден бир печатты койдуртуп алып өпкөсү таза деген бирдемени алдап э койдуруп алып алдап мен ойлойм бул жерде ал бирөөнү алдаган жок өзүн өзү алдап жатат андай фактылар болушу мүмкүн муну биздин борбор көзөмөлгө албайт муну санэпидстанция көзөмөлгө албайт негизи дарыгер катары ошол борбордун бөлүм башчысы катары эмне айтат элеңиз теле көрүүчүлөргө ушул мына бүгүн 40 мүнөт аралыгында аябай түрдүү суроолор түштү өзүнчө нааразычылыктарын дагы айтып атышат ошол эле суроолорун да берип атышат да мен эмне дээр элем ар бир адамдын ден соолугу өз колунда мунугул берилип аткан маалыматтар айрыкча март айында биз абдан көп маалымат беребиз негедир адамдардын кабыл алуусу начар да мүмкүн биздин ушул социалдык экономикалык абалдын курчтугунан ушундай болуп атабы ар бир жаран өзүнүн ден соолугун ойлобой бүгүн үй бүлөмдү кантип тамактандырсам болот бүгүн үй шартымды кантип оңдосом болот деген суроо алдыда туруп атат ден соолугун экинчи орунга коюп ден соолугуна болгон өзүнүн мамилеси туура эмес болуп жатат кайсы дареке кайрылыш керек сиздердин борборду дагы бир жолу айтып кетсеңиздер мен кайра дагы кайталайм биз кургак учукту аныктабайбыз табууну аныктаган биз аныктайбыз бирок кургак учукка ушул жаран ушул кургак учукка окшошуп атат оорусу деп муну үй бүлөлүк дарыгерлер жер жерлерде жер жерлерде ар бир жерде райондордо болсун шаарларда болсун ошол борборлор бар өздөрүнүн үй бүлөлүк дарыгерлери бар ошолорго кайрылат алар ошентип ошол текшерүүдөн ошо кургак учукка аныктоо боюнча кайсы текшерүүлөрдөн өтүш керек какырык тапшырышат өпкөсүн тартат рентгенге канын тапшырат андан кийин бирок бул оору көп ооруга окшош деп айтпадыкпы алгоритм деп коебуз адегенде алар ошол кургак учукка чейинки алгоритмди өткөзүп дарылайт ал дарылануу 7-10 күндүн ортосунда болот а кургак учук биз жогоруда айтып кеткендей 6 айдан 9 айга чейин эметилет ошол алгоритмди өткөзүп эгерде ошол жаран жакшы болбосо 7-10 күндүн ичинде анда буну кургак учукка аныкташ керек деп бизге жиберишет андан ары биз дагы тереңдеп анализдеп көрүп анан кургак учук барбы жокпу аныктайбыз негизинен мынакей бүгүн түз эфирге келип ушул кургак учукту негизинен кургак учуктан эгерде жакшылап дарыланса сакайса болот э дарыланса сакайса ошон үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз атайын келип маалымат берип ушул 40 мүнөт аралыгында суроолоруна жооп бергениңиздер үчүн урматтуу теле көрүүчүлөр мынакей кургак учуктан сакайса болот деген теманын тегерегинде биз кеп кылдык негизинен ар бир жаран өзүнүн ден соолугун
densолугуна жана үй бүлөсүнүн балдарынын денсолугуна өздөрү кам көрүш керек. Ар бир жер жерлердеги ошол үй бүлөлүк дарыгер болобу же жөнөкөй эле дарыгер болобу барып кайрылып анализдериңиздерди өз убагында тапшырып, андан кийин гана ошол район же област жана борборго келип кайрылсаңыздар болот. Кайсы ооруга өзгүстөргө диагноз же болбосо жыйынтык алам десеңиз, баарыңыздар өзүңүздөрдүн колуңуздарда денсолугуңуздар. Саламатта болуңуздар.